Токмок шаарында 27 май күнү бүткүл дүйнөлүк гипертония менен күрөшүү күнүнө карата өз кан басымыңды бил акциясы өтөт. Бул тууралуу республикалык ден соолукту чыңдоо борбору билдирди. Иш-чаранын максаты калк арасында жугуштуу эмес оорулардын, анын ичинде артериялык гипертензия жана жүрөк кан тамыр оорулары, ошондой эле башка тоокелдиктер боюнча маалымат берүү. Гипертония кан басымынын жогорулашы менен мүнөздөлүүчү жүрөк кан тамыры системасынын оорусу. Гипертония үнсүз өлтүргүч. Көптөгөн гипертониялык бейтаптар кан басымы жогору экенинен шек санашпайт. Гипертония маанилүү органдарга таасир этет. Токмок шаарынын тургундары акция учурунда кан басымын жана салмагын өлчөтүп, жүрөк кан тамыр оорусу менен кант диабетинин өнүгүү тоокелчилигин аныктап текшертсе болот. Кант диабетине тоокелдик фактору жогору болгон учурда кандагы канттын деңгээлин экспресс метод менен аныктоо боюнча медициналык кызматтарды акысыз ала алышат.